Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууда, туугандар, мына ушул 5 жылдыз өспүрүм чыгат сатууга. Жазга буюрса 3 жаш чыгат экен, азыр 2ден 3кө кетип атыптыр. Жаныбар тарбиясын келтирип тур, туугандар. Бою дагы чоң экен өспүрүм. 5 кашка, өзүнүн 5 жылдыз таборозу бар экен, туугандар. Куштуктары, жылкынын жеңилдиктери өтө сонун экен. Ден соолук, ичип жегендери жакшы. Тарбиясы келтириштир, туугандар. 5 жылдыз жаныбар. Поворотторун көрсөтүп коеюн. Жаныбар өтө жеңил экен. Жаныбар. Буттары аябай жеңил экен, туугандар, мына. Кыймыл аракеттер. Өспүрүм 2 жаштан 3 жашка кетип атыр. Султанке, 5 жылдыз боюнча бир маалыматты бериңчи. Бул келгенине бир жыл болду, Абакандан келген. Өзүбүз алдырганбыз ошол жактан. Акем алып келген. Жазга 3 жаш чыгат да. Кунандан Буюрса, э? кыштыга өтүп атыр. Айта бериң. Ден соолук, ичип жегендер кандай аттын? Ичип жеши, ден соолугу жакшы, баардыгы жайында. Кайта бериң бери. Жакшы багылбады да. Баардыгы жайы менен мингенбиз курутуп. Үйрөттүңөр жакшы. Курутуп мингенбиз. Жаныбар өтө жеңил экен, а, жылкы. Эми эттенип, эми баягы болуп калды эми өңүнчө. Бою канча бар, бою? Бою ушу 1.70ке жакын да, чыгып деле калат. 1.65 өйдө. 1.65тин үстү. 1.70тин тегереги экен да анда, э? Плюс минусу менен. Аттын жеп ичкени, буту, колдору, ден соолугу кандай? Жакшы баардыгы. Буюрса жооп ал жагына. Машина келип Жакын. Султанке? Азыр 5 жылдыздардан көрсөтөбүз. Биринчи баасын айтың өспүрүмдүн. Баазы келишим бар да. Ала турган адам, кызыккан адам келип көрүп, минип көрүп алса болот. Жакшы, любой мындай өзү негизи сатылбай турган нерсе эле. Акча керек болуп калды ошого. Жаныбар. Курчтугу курч. Жеңил экен өтө. Чуркашы, Айта бериң. чуркашы катуу чуркайт, ыраса. Курч, жеңил да, өтө жеңил. Тарбиясы дагы жакшы болуптур, э? Жакшы. Жакшы үйрөтүлүптүр жаныбар. Бул эми 2 жаштан 3кө кетип атыр дейм, э? 3кө өтөт буюрса, э? 3 жаш болот да, бир 2-3 айдан кийин 3 жаш болот, кудай кааласа. Баазы кандай болду ошондо? Келишим баа болдубу? Баазы келишим бар. Ошо кызыккандар келип көрүп, сындап алат да. Өздөрү минип көрсүн анда, э? Баалашасыңар. Адрес, туугандар, Аксы району, Кербен шаарында. Жаныбар карагер экен да, 5 жылдыз. Алдында табурлары менен жаныбар өспүрүм. Адрестерди уктуңар, туугандар. Маалыматын болушунча алып бердик. Баазы тилекке каршы келишим баада экен. Номерлерге байланышып билесиңер эми.